Бизге ифтардык уюштуруп, ак дасторкон жайган Ош шаарында агартуу жаатында эмгек кылып келе жаткан Секом Ош билим берүү мекемеси эмгек жамааты өздөрү уюшулуп, анда биз дагы ошол Рамазан айында соопко эгедер болуп калалы, агаларыбыз менен бир ак дасторкон жайып, бир чай берип калалы деп. Анда эмесе, бул жерде Секом Ош билим берүү мекемесинин директордун орун басары Раббани агайыбыз келиптир куттуктоо сөзүнө. Ассалому алейкум, урматтуу агалар, эжелер, инилер, карындаштар! Баарыбызга Аллахтын мээрими, ырайымы болсун. Жүрөгүбүздөн, түпкү тамырынан пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун, кабыл болсун. Жана ошондой эле учурдан пайдаланып, элим барсынбы Ош кайрымдуулук фондуна терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз.